Саламатсыздарбы, кыздар? Саламатсызбы? Сизге бир суроо болот. Кафеде жигит менен отуруп калсаң, писать деп писать жапканга макулсуңбу, макул эмессиңби? Макулмун. А сенчи? Албетте, макулмун. А эмнеге? Ну, айырмасы деле жок го. Иногда ал, иногда мен төлөсөмчү. А сен? Кандай айтсам, кыз жигит болгондон кийин эми. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сага бир суроо. Макул, айтыңыз. Сен жигитиң менен бир кафеде отуруп, писать деп писать жапканга сен макулсуңбу? Ооба, макулмун. А эмнеге? Көп дегенде, менин азыр жигитим жок, бирок кийин болгон убакта, эгерде ал жигитим алып берип атканы менен, баары бир аны мен да жеп атам да. Ошол себептен пятьдесят на пятьдесят жапканга макулмун. Чоң рахмат. Энди 50 ге 50 төлөгөнгө сен макулсуңбу, макул эмессиңби? Ну, не постоянно, конечно, бир эки жолу төлөгөнгө макулмун. Постоянно эмес, а? Жок, постоянно Эмнеге? болбой калат. Эмнеге? Потому что төлөй салма, эмне кереги бар жигиттин.